Кирип келатканда эле айтыш керек да. Саламдаш керек. Ассаламу алейкум кабирлер, кыямат жакындады, кыямат жакындады. Биллахи минаш-шайтонир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кандай үйгө келебиз, кандай шартта жашайбыз, ошол тууралуу сиздер менен кененирээк багарлашабыз. Алла таалам өзү сыгат да. Сыкканда кабырган кийишеткен да бири-бирине. Жакшы адам экенби же жаман адам экенби байкалабайбы? Байкалат. Негизи эркек киши жетим жүрсө калыш милдет экен да, милдет эмес, эми парс экен да жетим жүрсө. Апасы менен кызын, чогуу койдуңуздар. Кышында деле казыйсың, чыгып айла жокчу. Кышында эртең менен тургун келбейт өзү суукта. Жумуш кылсам өкмөт жактан бирнеке жок, эчтеке жок да. Көптөрү келишет да. Ичине киргенде кой мен кирбейм ичине дейт да. Түндөп казып калганда жатып калабыз да. Эми Кудайым өзү сактасын, бирок күнөөсү көп адам ушул сиздерге дагы залкасын тийгизбейт экен чарчатып. Ооба да. Канча жашка чыктыңыз? 70. Түндөп казып калганда жатып калабыз да. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ардактуу көрөрмандар. Бүгүнкү учурда биз ар бир адамдын, ар бир инсандын мен сулуумун, мен баймын, менин атактуулуум чоң, мен чиновникмин, мен карапаймын деген адамдардын, ар бир инсандын барар жери, акыркы үйү десем болот, түбөлүк жашоочу жерге келип отурабыз. Коноктобуз бүгүн. Мына ушул жайда ар бир инсаныбыз өзүнүн жакшы амалдары менен келе турган болсок, ушул жайда биз үстүбүздө бир тамуубуз жок, шыйпырыбыз жок деле жакшы жашоодо жашасак болот экен. Ушул нерсени ушул жакта иштеген, элибизге кызмат кылып жүргөн ушул инсандар менен баарлашканга келдик. Буюрса биз менен бирге болуңуздар, сиздер менен кененирээк ушул биздин акыркы барар жерибиздеги өзгөчө кандай үйгө келебиз, кандай шартта жашайбыз, ошол тууралуу сиздер менен кененирээк багарлашабыз. Ошондуктан биз менен бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум аке. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, жакшы. Аллага шүкүр. Мен көрүүчүлөр менен ушул экран аркылуу сиз менен таанышканды туура көрдүм. Таанышып алалы. Атыңыз ким? Кенжебек. Кенжебек бек, эми Мунарбек. Мунарбек. Жакшы. Биздин жашообузда, элдердин жашоосунда акыркы аялдамасында тосуп алчу киши сиз экенсиз азыркы учурда. Канча жыл болду бул жакта эмгектенгениңизге? 10 жыл болуп калды го. 10 жыл. 10 жылда эми ар кандай адамдар келди, жашы деле, карысы деле. Мен баймын деген, мен кедеймин дегендер да болду окшойт. Ар кандай келет да бул жака. Бул тармакка, бул көрүү казуу ишине бул жака кандай келип калдыңыз? Ким түрткү болду? Же өзүңүз каалап келдиңизби? Жок, мени өзү айыл өкмөт чакырып, ушу жумушту кылыңыз деп айткан. Мурдагы айыл өкмөт. Макул деп келдиңиз? Макул деп жумуш кылдым. Эми бул кесип өзгөчө кесип да? Көпчүлүк адам колунан келе бербейт. Жок. Күндө баягы маркумдарды коюу деле оор болуш керек. Анан сиз башына келгенде кандай сезимдер болду? Балким коркуп жүрдүңүз башында? Жок, чөчүп жүрдүм, бирок корконум жок да, энди айбаттуу да өмүрдө. Аскана элгизи бар да. Сүрү бар. Сүрү бар, Сүрү бар. Кийин түнүгүн деле жумуш кылып калдык, таң аткыча деле жумуш кылып калдык кээ бирде. Экөөчө болуп кетет да, эртең коебуз деген экөөчө болуп калат кээ бирде. Ошого түнү менен алып казып калдык да. Түндө эртең кедейир. Жауынбы, карбыга карабайбыз да. Бүтүш керек да, бүтүшүп беришим керек да. Негизи эң биринчи алгачкы койгон адамыңызды эстейсизби? Биринчи жолу жумушка келип. Жок, эстей албайм да. Имамдар айтат, мени адам жок экен, кой бериңиз байке дейт. Кой берем. Кирип, ичине кирип. Ичине өзүңүз кирип. Кой берем. Бирок баягы адам ушу маркумдарды көрө берип, жүрөгүңүз деле тоюп калса керек. Жок, көнүгүп калды да. Күндө эртемен бетти жууп, таратты алып, өткөн ата-энелериме жалпы ар бактарга деп Куран окуйм. Күнүнө.
Куран окуп анан жумушуңузду баштайсыз. Ооба, жумушту баштайм, ооба. Жумуш кезде жумуш кылам, ооба. Сиз биринчи келгенде бул жак башында канчалык адам бар эле? Кийин 10 жылдан кийин көбөйүп кеттиби, канчалык? Мына мынушу жолдон түп-түз нары каналга дейр могу жак бардыгына мен колум тийди десең. Могу жагына. Таканса ошо могу забордан таканса могу каналга дейр. Мен колум тийди да ошого. Бул жака. Эми ушул койгондордун арасынан өзүңүздөрдө жакындарыңызды койгон күнүңүз болдубу? Тааныштарыңызды? Жок, алар жок. Келген жок бул жака. Келе элек, а? Тааныштар жок, келбеди. А эгер сыр болбосо, мисалы бир мүрзөнү казуу канчага казасыздар? Мурда мен келгенде азыр башта 3000 эле акчасы. 10 жыл мурда. Азыр 10.000 болуп калды азыр. 10.000 болуп калды. Жетет. 5 бала, 4 бала, 6 бала болуп казыбыз. Жардамчыларыңыз бар? Жардамчыларым бар, рабочылар бар. Сиздин графигиңиз кандай? Мисалы эртең менен келесиз, кечинде канча убактарга чейин болосуз бул жакта? Түнү күнү ушул жерде, могу жерде квартирада жашайм да, ушунун астында эле, могу биринчи көчөдө. Квартирада турасыз? Квартирада турам. 5000 акча берем квартирага. Үй бүлөңүз барбы? Үй бүлө, семьям бар, 5 бала бар. 5 балаңыз менен Ооба. квартирада турасыз? Квартирада турам. Аны менен унутпай элге да кызматты кылып атасыз. Ооба. Демек, квартирага турганыңызга 10 жыл болуп калдыбы? 10 жыл болду, ооба. Келгели бир квартирада мен, ооба. Бул жакта, Ооба. Өкмөткө айтсам, өкмөт 2 жолу арыз таштадым. Жокку мына берген жокку участок. Жок да. Анда ошол өкмөттөр эми Кудай сактасын, бул жака келип калса, силерге да жер жок деп койбойсузбу? Жок, айды. Тамаша болбойт. Эми уну Алла билет да энди. Анда айтып болбойт да, анда эми айта албайм да. Мисалы, бул жерге ар бир айыл өкмөтүнүн өзүнүн адамдары коет болуш керек. Жок, Маевканын жараны коет. Ооба. Бул жак бардыгы Маевканын айылындагы тургундар. Тургундарды коет, ооба. Бирок могул жактарды карасам, орустар деле бар окшойт арасында. Орус эмес, татар, турк, күрк бар да, орусча жазылып калган да. Шаарда жүргөндө орусча жазылып калган да. Бардыгы мусулман коюлат, орус коюлбайт. Бул жак жол барбы жокпу негизи? Жол бар. Бир аз бассакпан да? Бар. 5 бала чакаңыз бар экен. 5 бала бар. Улуусу канчада? 89. 89 жылкы. Ооба. Эң кичүүңүзчү? Эң кичүүм окууду бүттү да. Кыз окууду бүттү. Турмушка узат элексиз? Узаттым. Узаттыңыз? Ооба. Жакшы. Эми баягы мындай башына бул жака келгенде балдарыңыз намыстанган жокпу? Жок. Намыстанбайт, жок. Жакшы. Бир күндө канча адам коюлуп атат? Орто эсеп менен. Орто эсепте энди коронавирусте ооруда 4-5 болуп калды. Коронавирус оору маалында. Ошо кезде эле болду. Азыркы учурда 1-2ден. 1-2ден. Айта алам. Эми барар жерибиз ушул экен да. Ушул жерде баардыгыбыз келебиз бул жерге, 2 метр жерге. Тытынып ушул жерге келебиз да. Байлыгы могул дарбазадан сырткары калат байлыгы. Калат. Ичине бир кепин менен киребиз. Кепин менен келет, машина, үй, акча, малы, бардыгы калат. Негизи өзүңүз каяктан болосуз? Мен Жалал Абад, Алау Караян, Көкташ айылынан. Мурда эмне жумуш кылчу элеңиз буга чейин? Рабочий, ушундай эле кара жумушта жүргөм. Мисалы, койдурган адамдар баягы көңүлүнөн чыгарып деле акча таштагандар болобу мындай? Рахмат байке дегендер. Жок, андай көргөнүм жок. Ошо рабочийдин тиын берет, болду, башка бербейт. Жок. Азыркы күндө мындай азыр мүзөлөрдү аралап карасам, бүт эле жаштар дагы бар экен арасынан. Эң кичинекейлер. Анан көпчүлүгү авариядан да көп келишет окшойт. Азыр башына көбөйүп калды. Авариядан бар. Авариядан көп. Ушу бил койдук, авариядан каза болгондо бир кызы, баласы 3 жаш, 4 жаш экен. Бир мөрдөгө коюп койдук. Кыз экөөнү теңби? Апасы менен кызын. Чогуу койдуңуздар.
Имамдар разрешение берет да. Динде деле уруксат бар ага. Оо, бар экен, оо. Кичинекей болсо апасын жана коюп койсо болот. Коюп койсо болот, оо. Енді чоң күйөө менен аялы каза болсо бир местени казыйт да, бирөөнү могу капталга, бирөөнү бу капталга коет. Чоңдорун, күйөө менен аялы болсо. Бирөөнү бу капталга, бирөөнү бу капталга коет. Мисалы, бунун арасында 1954-жылы өткөн атабыз бар экен, аталар, апалар эми көп. Мага кызыктуу болгону ушулардын уулдары келип, мүрзөнүн ичине түшкөндөн коркуп, сиз өзүңүз коюңуз дегендер барбы? Оо, бар. Кээ бирлери чыгып калат, оо. Коркон. Имам айтса эле болду, мен коюшуп чыгам да. Имамдар келет да. Имамдар айтканын аткарам мен. Эми аларга сиздин оюңуз кандай? Азыркы жаштарга ата-энелерин өзү узатса жакшыбы же сизге узаткан жакшыраакпы? Кандай деп ойлойсуз? Жок, ошо уруктууганы коюш керек да. Негизи. Негизи, оо. Бир туугандары коюш керек. Ушул жерде иштейсиз эми. Уурулук кылганы деле, жакшы иш кылганы деле бул жакка келет. Келет, оо. Анан ошентип биздин көрүүчүлөрдүн арасынан бар да баягы уурулук кылып жүргөндөр же жаман иш кылып жүргөндөр, коррупцияга аралашып жүргөндөр. Ушуларга мындай айтар сөзүңүз барбы мындай? Айтар сөзүм энди түз жол менен жүрүш керек. Кудай жөнүндө. Уурулук кылбай эле өзү семьясын багып эле жүрө бериш керек. Башка эмне дейм? Мисалы, сиз мындай бул жакта 10 жылдан бери мындай болгонбу? Бир кишини мүрзөгө койдуңуз. Ар бир адам коюлганда жакшы адам экенби же жаман адам экенби байкалабайбы? Байкалат. Жайынан казып атканда байкалып калат. Жакшы адам болсо, Кудай момун адам болсо, бат бүтүбүз. Шириле жумшак чыгат да. Душасы катуу, мэри катуу адам болсо катуураак чыгып калат экен. Мен ушуну билдим да, мен Алла Тааладан чоң кетпейин. Ушуну билдим. Шунча жылдан бери. Ушуну билдим да. Билгеним ушул. Алло. Азыр мүрдөнүн ичиндемин, түп түшкүлергиле, о. Мүрзөгө келишкен окшойт. Жанагы айлыкмытка барып келди да. Демек, жакшы адамдын мүрзөсү жумшак болот? Жумшак. Анан ошонусунан эле байкап коет экенсиз да кандай адам экенин. Ошондон эле байкап коем мен. Байкалат, билинет. Бирок мисалы элибиз жаштарыбызда мына ар кандай сөздөр болушу мүмкүн. Түндө мүрзөдө бир нерселер көрүнүшү мүмкүн. Же ушундай нерселер болот. Мындай эч кандай болгон эмес болчу мунун ичинде сизге? Жаман көрүнгөн жок, мен көрбөдүм го. Кээ бирлер жылан чыгабы, бирнекелер чыкты деп суроо бере берет да мага. Чында мен эчтеңени көргөнүм жок. Жылан да көргөн жоксуз? Жок. Негизи мүрзөгө адамдар бат-бат келип турган жакшы экен. Кандай дейсиз? Рамали чоога айтып кетти го устаз. Бир күндө 3 жолу эстеш керек өлүмдү. Мүрдөгө баттан кеп тургула деп айткан го. Мүрдөгө. Келип туруш керек. Оо. Биз өлүмдү эстебесек, өлүм бизди эстейт экен дебейсизби? Жок, андай эмес го. Эмне эстеп туруш керек да. Үч болгондо 3 жолу эстеп тургула деп айтып кетти го чоога жарамал. Бир күндө канча адам келет дедиңиз? Барын эле справка жөнөтөт экенсиз да? Өкмөттөн разрешение кагаз берет, кийин мен казыймын да. Ал жактан разрешение болуш керек мага. Мисалы мен мүрзөгө биринчи киргенде бир мүрзөнүн бош жерлерди көрүп калдым да, бирок чогуу экен. Ал жерлер кандай болгон? Алып койгон да мурда, алып койгон. Сатып алынган. Оо. Демек, тирүү адамдар деле заранее сатып алат турбайбы өзүнө? Оо. Турат го мына. Менен мурда алган да алар. Мен сизге чейин. Мен мага чейин. Разычылык үчүн казып атабыз. Сизди көргөндөр байке. Жаш эле киши деп ойлошу мүмкүн да? Жаш дейт. Канча жашка чыктыңыз? 70. 70 жаш. Жаштыктын сыры эмнеде байке? Жаштын сыры иштеш керек. Иштеш керек, кыймылдаш керек.
Kıvraş керек жақ беректе. Өте ал жаққа сызықтан бері. ичкеринен. Болду. Екі сүйем, үш сүйем. Өте кенен керек жоқ. Чүт іч керекте. Болду. Мисалы, бир кабырды канча убакытта казып бүтөсүздөр? Ар кандай Орто болот? есеп менен. Ар кандай. Кээ бирин 5 саат, 6 сааттар бүтүп коебуз. Себеп эмнеде болушу мүмкүн? Ичи катуу чыгып калат. Ошол ичи катуу чыгып калгандарга, мисалы, кандай адам экенине таасир эте өтпөйбү ушуга? Сөөгө карап болот экен бул жер. Жакшы адам болсо бат эле бүтүп коебуз. 4 саат, 5 саат эле. Енді душазы қатуырақ адам болса қату шығады. 7 саат, 8 саат іштеп қаламыз ішінде. Есебі жақсы адам болса бат эле бүтөбүз да. Ассалам. Беріңіз. Келдің Темір? Ертеңге бұлауы. Қандайсыз? Қатулығы анданырақ білінеді да байке, Нене? Жердің қатулығы анданырақ білінеді? İçinde de kazınan içi. Беті жұмшақ эле болот. Машина тепсеп қатырып қойған lazım. Асты жұмшақ азыр. Асты жұмшақ да. Машина tepsi katırıp koyan da bu Бирок кабыр казганда соо күчтүү байке? Güçlü her bir erkek 7 mesle kazış керек eкен. Жашоосунда. Жашоосунда ооба. Мисалы, бизде ар кандай салт бар го, Кыргызстаныбызда. Анан жана башында айтып калдыңыз, нарындыктар жерди башкача казат экен депчи. Айырма бар экенби мындай? Ар кайсы область ар кандай казат экенби? Ага, көз карашыңыз кандай сиздин? Yok, көз карашым эми. Бардығым бұл жерде мен бір размерде эле казыйм. Теги bir, uzun azı 2-15. Мындай bir кылып. 2-10, 2-15, 2-20 кылып казыйм. Ичин ашыкча эле чоң кылуунун кереги барбы жокпу? Жогунун кереги жок да. Арамалы чоң казы айтып, устасы айтып кетти го. Sen için, gazınanın için 4 metre, 5 metre kızandı ele. Allah Teala özüne masalet dedi o. Kulağım menen uqtum oşu televizordu sülüp atkan. Eki kaptalı, eki baş ayağı, dualga eki tibi kazele boldu. Yarım karış. Tibi zele boldu. Баягы ашыкча кыйналуунун кереги да жок да негизи. Сиздерге эле оор келип калат да. Конечно, оор да. Оңой жумуш эмес да бул. Тамак аш алып келип беришет. Алып келип беришет да. Баягы кимге казып атсаңыздар ошолор алып келип берет да. Ошолор алып келет да. Азыр кыргыздар кандай адамды кандай коюп калды? Мисалы бүгүн казылап отурган болсо эртең коебу? Эртең коет ооба. Мурда кандай эле 10 жыл мурда? 2 күн 3 күн сактачылар го. 2 күн 3 күн. Ошол туура эмеспи? Yok tуура эмес. Коюлду. Каза болду. Ошо күн эмес, эртесине койсо болот. Эртесине эле. Ама эле урук суганы ал жак бул жакта болсо кече күтөт да. Бирок 10 жылдап ушул жерде квартира алып жашаганыңыз кызык болуп атат да мага. Кызык да, 10 жылдан бери жумуш кылсам өкмөт жактан бирнеке жок, эчтеке жок да.
Квартирада жашайм семья менен. 5 бала. 5 бала менен. Кайсы жылдары өкмөткө кайрылдыңыз? Былтыр мурдагы жылы кайрылдым да. Жер бергиле жок дегенде участка. Участок бергиле деп. Шетен берген жок да. Мына ушул жердин айланасын эле бир участок бере турган болсо сизге. Кай жерден болсо деле боло берет мага. Канча жардамчы бар? 4-өө, 5-өө. Кээ бирде 2-3 болуп калат. 4-өө, 5-өө рабочий чакырам да. Жардамчыңыз менен сүйлөшөт окшойсуздар. Келе бердим. Балдары жок. Сүйлөй берсин, билгенди сүйлөй берсин, балам бул. Сиз уулуңуз болот. Кандайсыз? Эсиңиз жакшыбы? Жакшы. Муну бул жака таап коеюн, Иштериңиз жакшы. Жакшы, алхамдулилlah шүгүр. Сиздин канча жыл бул жакта эмгектенгенсизге? Бул жакта эмгектенгенге көп эле болду, 10 жыл болуп калды. Атаңыз менен чогуу келгенсиз? Чогуу келип, биякта. Жумуштун кыйынчылыгы. Кыйынчылыгы бар Сизге да. канчалык? Атаңыз атабыз деле 70ке чыгып калыптыр. Бирок ага карабастан монтип кыймылда иштеп жүргөнү аябай таң калтырып атат да, сүйүндүрүп атат. Жумуш оор чындыгында. Жумуш оор. Ар бир жумуштун өзүнүн кыйынчылыгы бар да. Ошон жылдан бери иштейбиз. Бала чака бар. Ооба. Бул жака билишим боюнча атаңыз алып келди окшойт. Ушул жакта чогуу иштейбиз атам менен. Ар бир иштин кыйынчылыгы бар да. Эми бул жака арасынан сиздин тааныштарыңыздарды алып келген күндөр деле болдубу? Бияқабы? Бияқа таныштарым жоқ. Негізі таныш деле келген жоқ. Адық эле ушу жой. Бар таныштарым бүт бардығы айылда да. Мен канча жылдан бери айылга барбайм. Шагыда жумуш кылабыз. Бир жумушка көнүп калсаң, ошого көнүп калат кезиң да. Стройкага чыгып иштейм десең, анда эле түшүгү орда стройканычы. Тынбайсың ай жерде, берде. Жана сен немен улап кетейин, сурооңучу. Бир жак кандай чыгат касканда жумшак катуу депчи. Ол адамдын эмесине карайт экен да. Пейилине. Пейилине. Адам мисалы үчүн мен сенен акча алып туруп, сага бербей, акчаны сага бербей жүрө берсем, анан сенен башкадан акчаны алып, ага да бербей жүрө берсем, бияктан сыгып коет, эме кылып коет экен да, Алла таламчы. Бияка бир адашпасам бир атаман 4-5 жаш улуу 80 канчада деди. Ол баласы болот экен. Бирөөдөн карыз алып, бирөөгө акча берип, бирөөдөн акча албайт экен да. 1 сомду деп жамандык айтышып калбайлы, урушуп калбайлы депчи. Арзуган акчаны деп экөөбүз урушуп калбайлы деп акча да бербейт экен, акча да албайт экен да. Бир сөзүн кастык. Аябай жумшак чыкты да. Баласы келип айтты. Атам аябай ушундай киши болчу. Жаткан жери жайлуу болсун. Бирөөдөн 1 сом бербей, бирөөгө 1 сом, бирөөдөн 1 сом албайт эле деди. Даже бирөөгө эмесин тийгизбейт эле деди, мындайча айтканда. Эмесинчи? Зияны жок. Зияны жок эле деди да. Жумшак чыкты да. Ичичи. Жумшак. Где-то бир 2 саатпы, 3 саатка калбай бүттүк да. Анан биз айттык да. Кеде катуу чыгып калат. Сөөктө да пелине карап болот деген деп суроо берип калды. Анан биз айттык да, айтсак, ушундай болчу атам. 87 жашта дедиби? Ушундай деди окшойт. Ошол айтып калды анан. Ушинтип бирөөдөн акча бербейт эле, бирөөдөн акча албайт эле. Азыр жумшак чыкты да. Негизи ошо адамдын пейилине карап болот экен да. Жер дагы. Анан биз сен сөзүңдү аңлап кетейин. Ар жерде ар кандай калат экен да негизичи. Мисалы үчүн Жети область болгону менен эмес ар кандай да салттары негизичи. Мен бетте кенен казабыз каскандачы.
Аммо нарын сүкөлдө бирок кененирээк казат нарын айныкчачы. Негизи ичи канча болуш керек? Ичи негизи тийине 1, узунасы 2-10 кылып казыйбыз да негизи. Негизи ошондой казылат. Алар андай казбайт экен алар. Сен турсаң ичине түшүп. Тике турсаң башың потолокко бир каршы тийбейт да. Үйүлүп болуп калып турбайбы? Бир комната үй кылат экен кыскасы аларчы. Эми Туура эмес. Туура эмес деп эсептейсизби? Чем туура эмес да алчы. Сөөк батып калса болду экен да негизичи. Сөөк батса болду. Максатын сураган жоксуң. Эмне себептен андай казылат? Эчтеке деген жокпуз, анан кетип калды. Анан келди, көрдү. Болобу? Болот. Эми алар койгондон кийин коюп эме кылып кете берет. Бизге минус болуп атат да бул жердечи. Кышты өйсүң, жасты өйсүң. Кышында деле казыйсың, чыгып айла жокчу. Кышында эртең менен тургун келбейт өзү суукта. Ошо кышында кандай болот? Кышында бети кээде да бир 90-80 болот. Тоңчу. Катат. Кээде трактор алып келип берет кейлер кол менен казыйбыз. Күрөктөр сынып кетет. Кышында, Буруп тепкенimдечи. Өзүбүз күрөк алып келебиз. Айлыкмыт жактан күрөк-сүрөк берилбейт. Өзүбүз алабыз акчабызга. Суукта дагы жамгыр жабабы, кар жабабы айырмасы жок. Бүтүрүш керек. Эмени казыпчы. Эми стройкада иштеп, эртең кылам калган деп кое бересиң. Муну токтотпойсуң да мунчу. Түбөлүктүү бирөөнүн үйүн казып атасың да сен бу жерде. Туурабы? Ооба да. Стройканы коюп коюп, мен бүгүн барбай калдым. Чарчап калдым, эртең барайын десең макул дейт. Күтпөйт да. Баарыбыздын барар жери ушул экен байке. Барар жери ушул жер, 2 метр жер. Миллиондоп акча тапсак делечи. Анан дарбазанын сыртында байлыгы калат. ооба, адам Өзү жылаңач бойдон келет. өзү ак кепинге оронот. 2 метр ак кепинге. Ошого коюлат. Анан жана сен айттың го сөөктү депчи. Сөөктү негизи ошо каза болгондон кийин сразу эле коюш керек экен да. Чанчыгыш мененчи. Эми азыр бардыгы динди түшүнүп, эме болуп калды го. Динди түшүнүп мындай. Элге түшүнүп кирди. Жок, динди түшүнүп калды дейм элдер дагынчы. Сөөктү кармаганга болбойт экен. Мурун 2 күн, 3 күн кармап атат. Кармайт эле го негизи. Ошо кармабай эме кылып калды да. Коюп калды, түшүнүп, динди түшүнүп. Жана атаңыздан сураганбыз да. Сизден да бир сурап коелу. Айтыңыз. Эми азыр биздин көрсөтүүбүздүн арасынан сиз айткандай уурул кылып жүргөндөр, жаман иш кылып жүргөндөр, билип деле кылып жүргөндөр бар. Анан ушул жакты акыркы үйүн даярдаган адам катары өзүңүздүн бир ошолорго кеңешиңиз болсо. Олоргобу? Керек бир эскертип деле койсоңуз болот. Ооба. Эскерт. Мусулмандарга эскертип атат го. Эскертүү деп. Жакшылык жагынан, жамандык жагынан эмес, жакшылыкка. Эмне десем эми барыбыздын эле барар жери ушул жерде. Барып ушул жерге келебиз. Урлук кылсаң деле, бирөө далдап туруп акчасын жеп бербей койсоң делечи. Барып ушул жерге келебиз. Ошо. Онун артыңызга алып ошо жакшы эме болбойт. Ассалам О, мен сени истеп берипмин ғой. Мен дебейсиңби? Оке. Бун деле кыйынчылык бар, өзөнчү. Көбүлөр оңой элейт да, келипчи. Мен өзүм замат эле казып коем дейт. Макул заматта казсаң да болуптур. Биз буягын казып беребиз, ичине киресиңби десек. Жок, мен ичине кирбейм дейт. Неге десек, ичи сүрдүү экен. Анда чоңураак көзүңү ач дейм да. Эртең келаткан жериң ушул жер. Кайга барасың кетип? Жакка бара албайсың. Жана бир сөз угуп калгам да. Ошол Айтыңызчы. ичи кабыр казган ичине кирет го. Баягы кээ бирки ооруларга да пайда деген. Чынбы ошол? Ошондой дейт, бирок кандай оору болсо жатыш керек экен да, аны казып бүткөндөн кийинчи. Ичинде үйдө кылып жатып. Атайын келип жатып көргөндөр барбы мындай? Жок. Андайлар барбы? Андай келген жок. Барбы? Андай келген жаткан жок. Окшош.
Жоқ, айтпамын ғой, бұның сүрі бар депчи. Біз азыр сырттан шүйлеп қой береміз да. Оңайлы қазыла тұрбайбы депчи. Көптері келешет да. Ішіне кіргенде қой, мен кірбеймін ішіне дейді да. Біреуді алдаған болсам дедім, ақша беріп, ақша алып. Бербей жүрген болсаң, сізге ертең келесің. Адамның алдына келбесең деді. Қаза болғаннан кейін. Мен азыр өмшет сені. Ар қойың шул. Кіріп көр десем, жоқ байке, мен кірбеймін дейді. Ошо. мен азыр айтсаңызчы, ушу немени эстеп кеттим да. Азыр мошенниктер жаман көбөйдү. Айтпаңыз аны. Телефон аркылуу алдагандар, туган урукка баласын атынан чалып акча сурагандар көбөйдү. Ошондойлор көбөйдү го. Ошол Ошондойлор көбөйдү. инсандардын бара турган жери Алар деле алдап акча алган менен ушул жерге келет да. Аларды самолетко салып Америкага же Түркияга салып жөнөтүп бербейт да. Негизичи баары эле шетке келет. Ошого баарыбыз негизи эркек киши жетим жүрсө казыш милдет экен да, милдет эмес, эми парз экен да жетим жүрсө. Эркек кишиники милдет эмес, парз экен казыш. Баазы кичине болуп кеткен да. катуу болуп калат, Анан айтабыз биз жерден жаман көрүнүпчү, жаман көрүнөбүз. Биз казыйбыз байке кол менен. Кышы жазын. Кышында кыйналабыз. Байке машинаны бияка коюп эле бара бериңиз десе. Жок, мен ошол жерге чейин машинада барышым керек, база албайм дейт. Ошол жерден базы кирип ошол жерге келген эринетмиш. Эринем дейт. Өзүнө бирдеме керек болуп калса, 3 километр, 4 километр болсо да барат да. Жөөч. Бияка кире албайт экен жөө. Баткак дейт. Баткакты жуузан кетет го дедим. Кете жанында кирип калат да, машиналар делечи. Баткак экен, кире берейин дейт. Кире бер дейм. Өзү негизи кабырды кенен кылып калыштын кереги жок. Биз кенен кылып калсам тагдырда делечи. Алла таалам өзү сыгат да. Сыкканда кабырганы кийишет экен да бири-бирине. Кое берет экен. Бир сыгып алат экен да. Ар бир адамда. Жаш карыбы. Негизи Жер өзүнүн акысын алат экен да. ооба. Кейлер разы болуп кетет. Жакшы казыпсыңар. Рахмат деп жакшы сөз уксаң кичине кубанасың да. Ана ушунча иштеп, жакшы казбапсыңар да. Мындай казыпсыңар да десе. Мынайың түшүп калат да. Ошентип наразы болгондор да барбы? Бар. Даже бербей койгондор бар. Ал неден наразы болушун экен? Эмне бардык Тар кылып койсуң, биягын мындай кылып каспай койсуң деп айткандар көп. Эми адам 5 кол тең эмес дейт го. Бирок ушул бир түшүнүктү жеткириш керекпи дейм да элгечи. Анан негизи ошо сөөк незичи биз муну кенен касык да турабы? Ол билбейт эми. Биз кенен казып койгонду Алла таалам тар кылып койду. Тарайтырыпчы. Билбейт да. Негизи эмени разы кылыш керек экен да. Мүрзө каскандардычы. Негизи, Разы кылыш керек экен. Болсо разы кылбай наразы болуп, мисалы үчүн биз эми кичине орунсак, акчасын бербей кетти деп. Биякта сөөк кыйналат экен да, жатканчы. Маркум кыйналат экен. акчасын бербей наразы болуп Жок, негизи. Разы кылган жок деп Алла таалам маркумду кыйнайт экен да. Ошого молдолор деле айтат, эми негизичи имамдар деле айтат го. Мүрзөдө каскандарды биринчи орунда жеткиргиле. Тамак аш суусуңду кайткан. Ол бирөөдүн түбөлүк үйүн казып атат депчи. Демек, жакшы адам адамдын кабырын казган адамдарга да оорчулук келтирбейт экен да. Оорчулук келтирбейт. Кыйналбай иштейсиң да. Ал эми катуу чыгып калган, балким эми Кудайым өзү сактасын, бирок күнөөсү көп адам ушул сиздерге дагы залакасын тийгизип кетет экен чарчатып. Ооба да. Кете катуу чыгып калат, чопа сыяктуу болупчу, топурак. Топурак эле болуп турат, чопа чыгып калат да. Күч менен турабыз, анан лопаткаларды курчутуп турабыз. Курчутпасаң өтпөйт. Түшүнүктүү. Эми биздин барар жер ушул экен. Ооба. Эми эл сиздер тосуп алат экенсиздер да бул босогондончу. Акыркы бүгүнкү узатууда, акыркы биздин особнягыбызга десек болот. Ишиңиздерге ийгилик, ушундай элдин кызматыңызда жүрө бериңиздер. Албан ийгиликтер каалайбыз. Кудай таалам жеңилдиктер берсин. Рахмат. Кудай таалам бизди дагы жумшак жерге тосуп алган насип кылсын баарыбызга. Анан сиздер менен дагы буюрса көрүшөбүз кийинки чыгарылыштарда.
Ишиңизге ийгилик болсун. Анан атабыз менен учурашып андан кетели. Мейли. Чоң рахмат силерге. Рахмат байкелер. Ишиңизге ийгилик болсун. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tarqan tilavet o'tketgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa payg'ambarimizga salom başladık. Lat burma gazagın bagazır betmene gaveniga Allah Teala'sına salom başladık. Şu yerda atqa mahrumlarga Xudo rahmati joy jannatdan bo'lsin. Ustoz shu ağacını el bir bekti. Jalp o'tketgan mo'minlarga Xudo rahmat qilsin, qilganlarga salomat bo'linglar. Rabbana tubirqa rahmatga ya Allohu akbar. Бұл жақта кішкенекей қызыбыз қаза болып тұр. 2022 жылы қойып тұрса. Мүрзөдөн айырмаланып, бұл жақ бет бүтіле жаштар ұқсайды. Жаш нәрестелер қойылған. Баяғы чоң адам менен кішкенекей нәрестен қойғанда айырма бар ба мындай? Ешіңіз ауырıyor мындай кішкенекей балалар қойғанда? Жоқ, еш ауырайды, жаш бала өтіп атады. Мысалы, ең кішкенекей қанша жасқа шейін қоясыздар? 3 aylıkta da koyuyoruz, 3 aylık. 3 aylıktı. 3 aylık, 6 aylık, 8 aylık. 3 aylıktan başlap koyulu öğretken de? Koyulu öğret. Жана bir байке келип кетти го сизге. Велосипед мененчи. Ошол 3 aylık, 3 aylık dedi окшойт. 3 aylık dedi. Boyunda var eкен бирок. Boyunda var eken de, boyuna түшүп калыптыр да. Ошону коем деп кетти. Жай тарайлап коюң деп кетти да азыр. Кагазы менен алып келет, кагазын алып калам. Ага деле тереңдеген канча казылат кичинекей балдарга? Кичинекей эле болобу же чоң болобу? Же кичинекей эле болот. 80-90 казылат да, кийин о капталына кула жакка коюп коебуз. Чоңдуктан айырмасы бар. Бат эле экен да. Бат эле бүтөт, Жакшы. Бул жактара бүтүлө колуңуз тийсе керек. Ya bul jaka bardığına kolum tiydi. 10 yıldan beri kol tiydi bardığına. Bul jak neresteler menen burada koyulgan bul jak burak. Sizge çeyin, he? Hemen çeyin koyulgan bular. Мүрзөлөр бүт гүл басыптыр. Gül de çöp özüp ketdi go ötü. 2 metr, 1,5 metr olup kaldı go. Jağın jakşı boldu beyil. Bir özünüzдөр атайын гүл сеппейсиздер. Жоқ, өзі шығады. Балким бул да Кудайдын бир жакшылыгы. Жакшылыгы да. Сүрү бар да, мүрдөнүн сүрү бар да. Сескенет да адам киргенде эле өзү сескенет. Ассаламу алейкум кабирлери кирип келатканда эле айтыш керек да. Саламдаш керек. Ассаламу алейкум кабирлери, кыямат жакындады, кыямат жакындады, кыямат жакындады деп 3 жолу айтыш керек экен. Баратыдан, дарбаздан кирип келер иште. 3 жолу айтыш керек экен да. Демек, бул жерде жаткан маркумдардын бүт биздин үнүбүздү угат экен, эмне кылып атканыбызды. Руху сыртта эле жүрөт да, рух алгизи. Өзү сөөгү ал жакта жатса деле. Ошон үчүн баягы бир туугандардын жакындарына келип сүйлөшүп жатканда кадимкидей эле. Кээ бирин түшүнө кирет, келип кийин Куран окуп кетет. Түшүнө кирет да. Апасы, атасы. Сизге деле түшүңүзгө киреби ушундай? Түшүңүздө эле адам коюп көрдүңүз беле? Жок, түштө койгонум жок го. Мен түштө көп көрө бербейм. Чын да. Түшүнчөмчө көрө бербейм. Бул жакта калып калганда эле күнүңүз болобу? 10 жылдан бери
Kvartirada şu Katalında жақын деле bu жерде эле жашайм да квартирада. Барып келип эле. Барып келип эле бир жумабы жаткан бардыгы болуп. Бир жумабы түндөп казып калганда жатып калабыз да. Түндө мисалы бул жерде казып жатып калсаңыз коркпойсузбу дегеним о? Жок, коркпойм, жок. Эң тынч жай мурда болот экен да. Негизи. Негизи эң тынч жай мурда болот экен. Жай таба албасаң мурдага кирип жатып кетсең болот деп имамдар айтат го. Баягы өлүктөн эмес, тирүүдөн корк. Тирүүдөн корк деп айтат го, имамдар айтат. Келгенде бул жерде эллерге сүйлөйт да. Тирүүдөн корк, өлүктөн коркпогула. Сен да сүйлөбөз энега. Эч нерсе дей албаса. Жакшы. Негизи могул жана артта калып кетти. Бир байкебиз жубайынын мүрзөсүн тазалап атат экен. Тазалап атат. Өзүнүн жакындары келип тазалап турушат экен. Өздөрү чөптөрүн жулуп, арчабы, гүлбекке болсо суу куюп келип турат. Мисалы сизге деле ушинтип дайындап кеткендер болобу? Дайындап кеткен болот. Суу куюп туруңуз деп. Карап турасыз. Карап турам. Жанагы интернет социал тармактардан көрүп калдык. Чоба агачынын мүрзөсүндө эч кандай бир тосмо дагы жок. Жөн эле топурактын өзү да. Анан бул жердеги бул тосмолорду көрүп, балким Кудай таалам бир элибизге да бир түшүнүк бере турган болсо, эстеликтер да коюлбай калат. Койбош керек да. 200 кило, 300 кило жүк басып жатат да. Ташты коюп койгон, сүрөтүн тартып. Ошол адамды кыйнайт дейт. Ошол Кыйнайт. Могу эстеликтер маркумду кыйнайт. Темирди деле парашта кирбейт дейт го ичине. Деме, ушундай деп уктум да. Рамалы чуагачы устаз айтып кетти го. Эчинеге койбогула. Аты жөнү кичинеге фанерага жазып, аты жөнүн жазып койгула болду. Бул жактагы 1-2 жыл мурда келгенсем, бактарактар кичинекей эле да. Бул жака да мээнетиңиз кеткен окшойт. Күндө мен карайм да муну. Суу куям, чөөн жулам. Арчаларды да сиз эктиңиз? Айлана чөйрөнү кайрап, жашылдандырып караганча. Бул жака жана башына келсек, кулпун эгип коюп турсуз. Кулпунай бар, Бишип калыптыр, буйруса. Пишти алды, пишти. Жакшы. Эми баягы эл журттун сизге болгон баасы бар, албетте. Эмгегиңизди баалайбыз. Кудай таалам өмүрүңүздү узун кылсын. Амин. Биздин дагы сизге канчадыр бир пайдабыз тийсин деген үмүттө келдик. Кудай таалам ишиңизге ийгилик берсин, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Рахмат. Анан биз дагы бүгүнкү сапарыбызды аяктадык окшойт. Сиз менен коштошоюн. Макул. Буюрса кийинки чыгарылышта көрүшөбүз. Сиз айткандай жакшылыктардан көрүшөбүз. Жакшылыктардан көрүшөбүз. Мен узатып коесун. Бул воротаны көрүп, дарбаза азыркы эл журттун үйлөрүн карасак, бүт сонун дарбазалар да. Анан акыры келип ушул воротанын ичинен кирет экенбиз. Бардыгы ушул жерге келебиз. Акыркы остановка ушул жер. Бардыгыбыз. Байбы, гадайбы, бардыгы ушул жерге келебиз. Ошол. Мен сөзүш керек. Чоң рахмат байке. Буюрса көрүшөбүз, ишиңизге ийгилик болсун. Колдоруңузду көрүп, ушундай мээнетти колдо кармап тургандан кубанычтамын. Ишиңизге ийгилик болсун. Рахмат.